жылы ыйык жерге болгон аттануу дүйшөмбүдөн башталып жумага чейин уланмакчы. Кыргызстандан парызын аткарууга 5400 киши укук алган. Бирок каалоочулардын саны 6000ден ашыкча болгондугун диний иштер башкармалыгыбыз кабарлаган эле. Быйыл коопсуздук маселеси орчундуу, анткени так сан келтирсек, 2015 жылы 700 киши хачта каза тапса, 800'ү ар кыл жарат алган. Алдын алуу чараларына карабастан күтүүсүздүктөр чыгууда. Мисалы, ЖМКдагы маалыматка ишенсек, хач кылуу маалында кош бойлуу айым балалуу болгон. Толготуу Арафат тоосунда башталганы кошумчаланат. Дагы бир көзгө урунар жагдай табияттын белгилери. Каба таш жакта катуу борон жүрүп, сыйынуучулар андан качып гана кутулушкан. Азырынча бул хачта акыбал мурунку жылдарга салыштырмалуу тынчыраак көрүнөт. Шериктеш өлкөлөрдөн россиялыктар көп санда барышкан. Баары жакшы, аман эсен жетип алдык. Улук жерге жеткениме кубанып турам. Аллага чоң шүгүр айтам. Айтып бере алгыс сезимдерге кабылып жатам. Алланын пайгамбардын үйүнө конокко келгендей болот экенсиң. Белгилүү адамдардан Чечинстандын жетекчиси Рамзан Кадыровду белгилей кетүү зарыл. Грозныйдан Кадыров садака алып барганы маалымдалат. Ниетинде Аравиянын падышасы менен жолугушуу бар экенин ачыктаган. Сыйынуучулар Каба ташын жети сыйра айлануусу зарыл. Андан ары мусулмандар Ас-Сафа жана Аль-Марва дөңсөлөрүнүн ортосунан жети ирет өтүшөт. Кийин Арафат тоосунда күндүн батышын тосушат да Муздалифа өрөнүнө барышат. Ал жактан Мина аймагына жол жүрүшөт. Чатырда 2 түн өткөрүшкөндөн кийин Меккеге кайтып, Каба жана дөңсөлөрдү жети ирет айлануу шарт. Ошондо гана жүрүш ийгиликтүү өттү деп саналат. Канат Рыскулов, Урмат Усенов, Апрель, телеканал.